саясат кылбагыла депчи, биз саясат кылып аткан жокпуз. Өкмөт башчы өзү саясат кылып атат. Ал киши билген. Бул жерде бүгүн Баткен чек-арасы боюнча кырдаалды талкууга алынар. Эгер өкмөт башчы Мухаммедкалый Дүйшөкевич Якутияга кетсе, ошол жакта кырдаалды турукташтырып кетет. Мен түшүнмөкпүз, биз түшүнмөкпүз. Бирок ал Ошко кетип атпайбы? Башка иштер менен кетип атпайбы? Анан булардын маалыматын несин угабыз? Булардын маалыматтан уккандан көрө Камчыбек Ташиевден уксак болот аны. Баткендеги ыйлап сүйлөгөн чалдын сөзүн YouTube'дан Кыргызстандын баары көрдү го. Ыйлады го, былтыкты жаным алып жатам. Өкмөт чечип бергиле дейт. Анан өкмөт башы жок. Булар эмнени чечет? Эмнени чечет? Булар ушул турган турушу менен Якутскеге кетсин, азыр отуруп алып бортко. Чечип келсин жок дегенде бир маселени. Ошол жакта кырдаалды турукташтырып келсин. Баткенде кырдаал турукташып калды. Анан азыр айтып атпайсызбы? Өкмөт башчыга боор урупчу. 3 күн мурун бериш керек деп. Мына Баткендеги кырдаалды биз күн тартибинде бар беле. Бул чукул кырдаалда. Чек-арадагы маселе боюнча 3 күн мурун өкмөт башчыга айтышыбыз керек экен да, сиз келиңиз, ушуну талкуулайбыз деп. Өкмөт башчы өзү келиш керек. А бизди бюджетти кабыл алдырганда, кезек сессияга чакырганда, бир эле күн мурун эмес, 1 саат мурун чакырасыздар го. Регламенти жок эле. Кел добуш бергиле дегенде, добуш берип кетебиз го. Анан өкмөт башчы 3 күн мурун айтат экенбиз да, келип айтып кетиңиз деп. Бул болбогон нерсе да. Саясатты өзүбүз кылып атпайсызбы? Анан ушундайдан анан сөздөрдү угасыз да. Не деген сөздөрдү угуп атабыз? Парламенттин башында. Туура айтат Алмамбет Насырканович. Өкмөт башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чек-чейип ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагы алдын алыш керек болчу. Жылда Баткенде чек-арада боюнча чыр чыгат. Жылда эле ушинтип сооротуп коюшат. Эчтеке чечилген жок. Туура айтат. Өкмөттүн мындай эге турдун отставкасы каралыш керек деп. Мен да кошулам ушуга. Рахмат.